Түз эфир старт алды, күтүп жаткандар киребиз. Бүгүн сиздер менен нормаларды өзгөртүүнү эмнеден баштайбыз? Дагы бир жолу нормаларды көтөрүү канчалык маанилүү экендигин мен түшүндүрүп берүүгө аракет кылам. Саламатчылык, келиңиздер. Так, кутман кеч. Рахмат отзыв калтыргандардын баарына кечеги эфирди көргөндөр. Даже мен өзүмдүн ошондой нормаларым бар экендигин билбепмин. Ушунчалык мындай потеря болгон экен. Эфирди угуп отуруп көзүм ачылды дегендер дагы бар араңыздарда. Дагы кимдерге кандай мындай инсайт болгон болсо жазсаңыздар болот. Жана түшүнбөй калган суроолоруңуздар болсо дагы жазсаңыздар болот. Сургуттан салам, классно Айсулу. Таластан салам, Оштон салам. Абдан кубанычтамын. Дагы бир жолу ыраазычылык билдирем. Мен ар дайым онлайнга чыккан сайын ушунчалык ыраазы болом. Ушул телефонду, ушул интернетти, ушул инстаграмды ойлоп тапкан адамдардын бүт бар жогуна. Ушунчалык керемет заманда жашап атабыз. Италиядан дейт. Ошондой эле бүгүн биз Башна Кадырбековна өзүнчө акылдуу болуп эле сүйлөй берет. Анан кийин окугандар эмне болуп атышат, жашоолорунда кандай өзгөрүүлөр болуп атат, чындап эле ошол сабактар иштейби деп жоопту сырттан издеп аткандар үчүн дагы бүгүн биздин конокторубуз бар. На самом деле бул түшүнгөн адамга мындай ичтен иштеп чыга турган нерсе да. Дагы бир жолу мен бир нерсени тастыктагым келип атат. Мен эч кимди өзгөртө албайм. Мен өзүмдү гана өзгөртө алам. Бул истина. Мен өзүмдү гана өзгөртө алам да. Анан мен өзүмдүн өзгөргөндүгүмдү көрүп, анан башкалар эмне болушат? Таасирленишет просто. Ушул истина да. Сизден башка эч ким өзгөртө албайт. Эми акылды Кудай эмне үчүн берген? Акылды ушакташ үчүн берген эмес. Акылды сындаш үчүн бирөөлөрдү берген эмес. Акылды салыштырыш үчүн берген эмес. Сабак жакшы болду же жаман болду деш үчүн берген эмес. Акылды анализ үчүн берген эмес. Акылды осознавать этиш үчүн берген. Мындай тааныш үчүн берген. Да? Бирок мен ойлойм, менин баракчама жөндөн-жөн адам келбейт. Мен баракчама подписка болгон адамдар бул осознанность башталган жашоонун башаты. Эгер мен баракчама подписка болгон болсоңуз, сиздин жашооңузда уже осознанность башталды. Эгер менин рилстерими регулярно көрүп, подкасттарымды угуп аткан болсоңуз, всё, сиздин мышлениеда өзгөрүү башталды. Демек, бул жерде түз эфирге катышып чыккан, мен баракчама келип аткан, жана окуп аткан айымдардын бүт баары аң сезимдүү жолдо деп айта алам да. Аң сезимдүү жашоого уже баштадыңыздар. Албетте арасында ар кандай кыйынчылыктар болушу мүмкүн, ар түрлүү колебания, ар түрлүү нерселер болушу мүмкүн. Но самый главный жол, да? Биз жолго чыктык. Ошол жол кызыктуу. Чем токтоп калгандан көрө кыйын болсо дагы жылы берген кызыктуу, туурабы? Классно, эфирде 777 киши, азыр дагы кошулабыз. Бүгүн анда эмесе сиздер менен нормаларды өзгөртүүдөн баштайбыз. Кантип мен кичинекейлерин айтып берейин. Кимдер менин сабактарымды окугандар болсо жазыңыздар, кайсыл сабактарды окугандарыңыздарды дагы жазыңыздар. Менин сабактарым бул менин сабактарым эмес. Урматтуу изденүүчүлөр. Бул дүйнөнүн сабактары. Бул жашоонун сабактары. Бул истинанын сабактары. Мен ошолорду изилдеп, өзүмдүн практикама колдонуп, анан сиздерге жалпак тил менен жеткирип берүүгө аракет кылам. Бул жерден мен сиздерди өзгөртөйүн деген деле оюм жок. Мен өзүмүн мээм үчүн эмне кылып турам? Эфирге чыгып сиздерге сабак өткөн сайын мээме программа кирет. Мээмде программа өзгөрөт. Если честно, мен өзүмүн өнүгүшүм үчүн эле аракет кылам. Ошого адамдар мага акча төлөшөт. Какой кайф, да?
На самом деле жашоо ошондой. Мен буга чейинки бир финансы жөнүндөгү эфирде сиздерге неме англис тилинде ырларды коюп берген болчумун. Бүгүн да стористен коюп коем. Мынтип ырдап атат да, жаш кыз. Мен иштебейм деп атат. Мага жашаганым үчүн акча келет деп атат. Просто жашаганым үчүн акча келет деп атат да. Антип ойлонуп көрсөм, вроде мен мындай жашоону изилдеп эле, жашап эле жүрөт экенмин да, ошону практика кылып эле. А адамдар акча төлөшөт экен. То же самое азыркы заман караңыздар. Блогерлер сиздерге жашоосун көргөзүп атат. Каяктарга саякаттаганын көргөзүп атат. Эмне сатып алгандарын көргөзүп атат. Баняга баргандарын көргөзүп атат. Массаж алгандарын көргөзүп атат да. Instagram, TikTok, YouTube ошол нерселерге акча төлөп берип атат. Рекламщиктер алардын жашагандыгы үчүн акча төлөп берип атышат. Бүт соцсеттерди караңыздар. Жөндөн жөн эч ким чыкпайт блогер болуп. Сен эмне блогерсиңби деп тим эле монтип сүйлөшөт да блогерлердичи. Блогерлер истинаны түшүнгөн адамдар. Жөндөн жөн адам YouTube'да бир нерселерди тартпайт. Баардык жерде акча бар. Демек караңыздар, бул чындык. Мен иштебейм. Мен просто жашагандыгым үчүн мага акча төлөп беришет. Ким төлөп берет мен билбейм. Аны жараткан өзү чечет. Караңыздарчы, кандай мышление, кандай ой жүгүртүү да? Кандай башкача, өзгөчө норма. Качан сиздин мээңизге ушул норма кирип, да? Мындай ушул нерсе кирип нормага айланганда, сиздин жашооңуздагы ошондой болот. Классно. Күзгүнүн сырлары, дененин тили, классно, шикарный сабактары. Цикурдуу уборка, классно. Истина, прям кандай сабактары. Эми караңыздар, кимдер истинада окуган болсо, аялдын 9 кудурети бул быш элек сабак, бирок сабак. Биохакинг, прям классно, да? Все, сонун. Эми биохакингке катыша албай жатам. Сизди ким байлап турат? Сизди эмне чектеп турат? Эмне тоскоол болуп турат? Просто рухсат бериңиз, катышыңыз, окуңуз. Мен өзүм үчүн сарптабаган акча башка жака 5 эсе болуп кетип калат. Мен өзүм мээм үчүн сарптабаган акча мындай баш иштебесе буттун шору дейт го. Башка жака 5 эселеп кетип калат. Мен бул нерсени качан эле түшүнүп бүткөм. Ошон үчүн мен эмне кылам? Биринчи очередь өзүмө сарптайм. Биринчи очередь өзүмдүн состоянияма, биринчи очередь өзүмдүн билимиме сарптайм. Эгер менин 12 саат жашоомдо продуктивный саатым боло турган болсо, анын 2 сааты кетиши мүмкүн бытовой жизньге. Калган 10 сааты мен өзүмдү өнүктүрүүгө сарпталат. Бул менин нормаларым. Сиздерге дагы сунуштайм. Эгер ушундай боло турган болсо, анда сизде бат өзгөрүү, бат өнүгүү болот. То же самое мен дагы бир нерсени айткым келет. Мен 2021 жылы жашоом таптакыр башка болчу. 2022 жыл таптакыр башка ойлойм. 2023, 24, 25 ар бир жыл сайын башкача ойлойм. Куду жаратылыш сыяктуу, да? Нормалар алмаша берет. Барган сайын жакшыра берет. Эмне үчүн? Анткени сугарылып атат. Мозг сугарылып атат. Так, 1000ден ашык киши болду. Келиңиздер, анда эмесе нормаларды өзгөртүүнү эмнеден баштайбыз? Кимдер истинаны окуган болсо, ал жерде нафсинин даражалары деген сабак бар да. Азыр сиздерге суроо берем, өзүңүздөргө жооп табасыздар. Нафсинин даражаларында эң төмөнкү даража бар, -1 деген даража бар. Ал даражада болото деп аталат дагы. Анын эки состоянияда адам өзүнүн болотодо тургандыгын билсе болот. Биринчиси бул мындай: болотодо турган адам. Бул ошол сиздин нормаңыз да. Мүмкүн сиздики эмес, же араңыздан бирөөсүнүкү да. Мүмкүн меники. Болотодо тургандыгыңызды кайсыл жакта билсеңиз болот дейт да.
эгер сиз кимдир бирөөнү өзүңүздүн жашооңузга күнөөлөп жаткан болсоңуз дейт, кимдир бирөөнү жашооңузга күнөөлөп жаткан болсоңуз, кимдир бирөөнү жек көрүп аткан болсоңуз дейт, кимдир бирөөнү сындап жаткан болсоңуз, сиздин результат чыгара албай калганыңызды сырттагы нерселерден издеп аткан болсоңуз дейт, анда сиз ошол болотодагы -1 даражада турасыз. Сиздин нормаңыз ошол жерде дейт да. Экинчиси дейт, экинчиси. Андан бир болотанын тазараак жери окшойт чамасы. Эгер сиз болуп жаткан нерселерге өзүңүздү күнөөлөп жаткан болсоңуз, анда сиздин нормаңыз азыр болотодо. Болотодан кийинки дагы бир даража бар, андан кийинки даража бар. Бул адамдык сапат, адамдык жашоонун башталышы дейт. Адамча жашоонун башталышы дейт. Адамча жашоонун башталышында дейт, биринчи сапат. Адамча жашоонун башталышындагы эң биринчи сапат дейт, бул сиз башка бирөөлөрдүн тандоосун сыйлай баштайсыз дейт. Башка бирөөлөрдүн тандоосун сыйлай баштайсыз дейт. Же болбосо башка бирөөлөрдүн кылган ишин баалай баштайсыз дейт. Карагылачы, Башня Кадырбековна чыгып, бизге сонун сабактарды өтүп берип атат деп уже бир нерселерди баалай баштайсыз дейт да. Ошондо сизге баалуулук киргендигин билесиз дейт. Нормалар көтөрүлгөндүгүн билесиз. Ошондо сиздин жашооңуз баалуу жашоого айлана баштайт. Мен башка бирөөлөрдү баалап баштаганда, менин жашоом дагы баалуу боло баштайт. Менин баалуулугум канчалык көтөрүлгөн сайын, ошончолук менин нормам көтөрүлө баштайт. Көрдүңүзбү? Анткени истинада билесиздер, менден башка эч ким жок. Айланадагылардын баары менин көзгүм. Бүттү. Мындай аныктап алдыңыздарбы каерде экениңиздерди? Эгер азыр сиз бирөөлөрдүн тандоосун баалап жаткан болсоңуз, бирөөлөрдүн кылганын аябай чын жүрөктөн баалап жаткан болсоңуз, анда сиз акырын нормаңыз көтөрүлө баштады, баалуулуктарыңыз көтөрүлө баштады. Так, кечээ биз сиздер менен сүйлөштүк. Нормалар деген эмне эле? Мага жазып коюңуздарчы кыска. Эмне эле нормалар деген? Ниеттер менен норманы айырмалап бердим мен сиздерге. Ниеттер бул ишке аша элек нерселер, туурабы? А нормалар? Эмне? Нормалар деген эмне? Нормалар үч жолу, адам 3 жолу бир нерсени жасаганда, мен мындай жөнөкөй мисал келтирдим. Сиз буга чейин как попало эле кийинип, как попало эле тамак жеп жүргөнсүз. Как попало тамак жеп жүргөнсүз. Анан сиз осознанность келди дагы. Бул денени мен кам көрүшүм керек турбайбы туура тамактануу менен. Бул денеге мен сапаттуу кийинүү менен кам көрүшүм керек турбайбы. Мен как попал бышып-бышпаган жолдо саткан тамакты эмес, мен жакшынакай жерден тамактанышым керек турбайбы деп бирөөлөргө атаңдашып как попал кийине бербестен, өзүңүзгө кандай көйнөк кубаныч алып келерин билип, мурдагыдай 10 көйнөк эмес, арзан сапаттуу бир көйнөк сатып ала баштаганда, ошол нерсени 2-3 жолу ишке ашырганда, бул сиздин нормаңызга айлана баштайт. Же болбосо мындай финансыдан мисал келтирсек болот. Буга чейин сиз финансыда 30-50 миң тапканыңызга аябай сүйүнүп жүрөсүз. Бирок барып ал нерсе жетпей калды.
Анан сиз 100 000 сом табууга ниет кылдыңыз же 500 000 сом табууга ниет кылдыңыз. Анан болгон күчүңүздү ошол ниетиңизге жумшадыңыз дагы, по идее күч жумшалбайт. Рухсат берилет. Осознавать этилип, анан рухсат берилет. Анан сиз 100 000 таптыңыз биринчи айда. Экинчи айда дагы 100 000 таптыңыз. Үчүнчү айда дагы 100 000 таптыңыз. Все. Ушул уже нормага айлана баштады. Мен эми кече күнү терс нерселер менен мисал келтирген болчумун. Бүгүн аларды жоготкум келбей калды уже. Да кол көтөргөн күйөө, сизди жертвага айландырган адамдар жөнүндө, нет, алар жөнүндө давайте лучше алар жөнүндө ойлонбой эле коелу. Себеби оюбузга келбесе биздин жашообузга дагы келбейт. Эмне үчүн нормалар биздин жашообузга оңой келет. Эмне үчүн оңой келет? Анткени мынтип иштейт да мозг. Биздин мээ бар, туура. Мээнин ичинде миллиондогон нейрондор бар. Мээнин ичинде. Ар бир нейрон бул информация. Информация десе, маалымат десе, сиздер ойлобоңуздар мындай сабак өтүп аткан маалыматтар депчи. Ал информация нейрондорго ощущение, через ощущение, телесный контакт. Неле чувство дагы эмес, ощущение дегенди неле, Айжамал, которгондо перевод. Ощущение дегенде кандай эле ички акыбалыңыз. Ички акыбалыңызда сиз четко эмне кылдыңыз? 100 000, давайте доллардан сүйлөйбүз. 100 000 доллар тапканда кандай болооруңузду сиз сездиңиз. Денеңиз менен, жан дүйнөңүз менен 100 000 доллар счетко түшкөндөгү ощущенияны сиз сездиңиз да. Акыбалды сездиңиз. Ошол акыбалда кандай болгондугуңузду сездиңиз. Вот. Демек, нейрондор ошол сезимдин информациясы менен. Нейрон үчүн информация барабар сезим. Нейрон үчүн информация барабар нейрон үчүн ощущение. Көрдүңүзбү? Сиздин дене ошол ощущенияны 100 000 доллар тапкандагы ощущенияны 3 жолу таткан болсо, мозг эмне кылат экен? Автоматически нейрондор жоонорот. Прям жоон болуп калат да. Жоон болуп калганда, бул нейрондордун магнитный тартылуу күчү чыңалат. Анан мындай, биздин мээбиз, ошол нейрондор бар, нейрондордо мээде бар информацияны оңой эле жолдор менен таап алат. Дайыма 300 000 таап жүргөн, дайыма 10 000 доллар, 20 000 доллар, дайыма 50 000 доллар, 100 000 доллар таап жүргөн адам ылдый жака кайра түшпөйт. Временно түшүшү мүмкүн, бирок кайра оңой эле өйдө жака чыгып кетет. Эмне үчүн? Анткени нейрондордо маалымат бар. Да прочный маалыматтар бар. Мээ өзүнө тааныш нерселерди бат тартып алат жашоодо. Өзүнө тааныш нерселерди, өзүнө тааныш ощущенияларды эмне кылат? Любой жактан тартып турат. Кантип, ошентип. Ошондуктан бир нерселерди нормага айландыруу өтө маанилүү. Мен сиздерди айтпаймын. Бир жолу миллион иштеп койгула деп айтпаймын. Мен ошол миллиондор сиздин жашооңузга мындай нормага айландырыш үчүн несколько раз осознанно ичтен көтөрүлүп ошол деңгээлге, ичтен көтөрүлүп, бышып жетилип, анан чыккыла деп айтам. Одноразовый миллионду любой адам кылып кое берет. Мага сиз 0 келсеңиз дагы мен одноразовый миллионду бир айда тапканды үйрөтүп кое берем. Бирок эртең кайра сиз 0го кайра түшүп каласыз. Эмне үчүн? Анткени сиз ичтен бышылып жеткен жоксуз. Миллион сиздин нормаңызга айлана элек. Вот именно
айланыш үчүн бул жакта эмне болуш керек экен? Состояние ошол жерде болуш керек. Айланыш үчүн миллиондор, ал сиздин нормаңызга айланыш керек. Да? Мен өткөн сабакта Focus на миллионду 200 миңден төлөп азыраак эле киши алдым. Личный сопровождениягачы. Билесиздерби, эң оңой иштеген адамдар, өмүрүмдө эң оңой адам иштегендер ошолор болушту да. Ошол адамдар болушту. Эмне үчүн? Анткени алардын нормалары и так миллион да. И так өздөрүнө оңой эле ошол 200 миңди позволять эте алышат да. Алар менен, мисалы үчүн, мен 3 разбор кылышым керек эле. Бирок биз биринчи разбордо эле уже эмне болдук? Мен аларды түшүндүм. Алар экинчи разбордо уже өздөрүнө керек суммаларды четко эсептеп чыгарышып, четко мындай даяр уже даяр. Анткени алардын нормасы, кылып эле жүргөн нормасы. Болгону сабакка келгенде ошол нерсени осознавать этип, менде ушундай бар турбайбы, менин нормам турбайбы бул деп кабыл алганда, алар 100% ишеним менен иштеп башташат. Все, алар чыкса чыгат, түшпөйт эч качан. Түшүндүңүзбү? Эмне үчүн биз нормалардын үстүндө практика кылышыбыз керек? Эми бул сөздү кечирип коюңуздар, мен айтып эле койгондо сиздики өзгөрүлүп кетпейт. Мындай, 95% биз ата-энебиздин менталитеттин нормасы менен жашайбыз. Эмне үчүн биз жаңы нормаларды өзүбүзгө киргизе албай жатабыз? Анткени жаңы нормаларды киргизүүгө билим керек. Билим. Точка. Качан мен бир нерсени билгенде, мага жаңы түшүнүп келет. Качан түшүнүп келгенде, анан мен осознанно өзгөртүп баштайм. Мен айтып берип койсом, мен историямды айтып бердим да мен. Айылдан районго, райондон шаарга, шаардан борборго келдим, мен борбордон чет мамлекетке кетип атам деп айтсам, мен деле ошондой кылсам болот турбайбы деп бирөө мени турай турган болсо, ичинен бышып жетилбей эле. Ал эмне кылат? Район центрине келгенде банкрот болот. Же болбосо шаарга келгенде потеря болот. Эмне үчүн? Анткени ичинен бышып жетилбей эле тупо келип алды. Ошондуктан любой норманы өзгөртөөрдө билим керек. Билим. Баардыгыңыздар ойлойсуздар, финансын өзгөртсөм эле баардыгы өзгөрүлүп кетет депчи. Жок. Финансы көтөрүлүш үчүн мен биринчи ичимен бай болушум керек. Мен биринчи байларча өзүмдү алып жүргөндү, байлардай өзүмдү сезгенди, өзүмдү байлардай ощущение кылганды үйрөнүшүм керек. Эгер мен ошол байларча өзүмдү алып жүрүү мен нормама айланган болсо, сиз уктап жатсаңыз дагы, сиз подвалдын түбүнө кирип отуруп алсаңыз дагы, акча эмне кылат? Сиздин аркаңыздан куйт. Бул жашоонун закону ушундай иштей турган закон да. Көрдүңүздөрбү, нормага айланып калган нерсе өзүнөн өзү боло берет. Мен азыр кыздардан жалдырып атам, кыздар 1 ай демалайынчы, мага эме бергилечи мындай. Себеби бизде команда чоң. Алар иштейбиз деп турушат. Башына Кадырбековна дем алгысы келип жатат. Дем алып жатып алсам дагы мен Кореяга барып эртең. Эмне болот? Менин баягы нормам, миллиондорду тапкан нормам, любой жерден эмне кылат? Миллиондорду жасап алат да. Технично жасап коет. Почему, кыздар? Потому что бул мозгда уже нормалар анан программага айланат. Анан программага айланган нерселер эмне болот? Передавать этилет. Атадан балага передавать этилет. Эми азыр сиздерге өзүңүздөргө суроо, осознанный суроо коюңуздар. Сиз ата-энеңизден келе жаткан программа менен жашай бергиңиз келеби? Же өзүңүз ошол программаны перепрограммирование кылып, балдарыңызга укмуш нерселерди передавать эткиңиз келеби? Хорошо, балдарды дүнүйө тарбиялап атат азыр. Балаңыз менен сиз көп болсо 2 саат сүйлөшөсүз. 8 саат ал бала эмне кылып атат? Телефондо отурат.
балдарды дүние тарбиялады. И так алардын нормалары вообще башкача. Просто өзүңүзгө жооп бериңизчи бүгүн. Качанга чейин сиз башка сырттан кирген нормалар менен, башка бирөөлөрдүн жашоосу менен жашайсыз? Айнура, ток этерин мен уже айтып атам. Если мындай түшүнсөңүзчү. Ток этер жерин айтып атам мен. Ким өзгөртөт? Нормаларды ким өзгөртөт? Сиздин жашооңузду ким перепрограммирование кылат? Ким башка программа иштеп чыгат? Апаңызбы? Жок. Ал коркот. Кошунаңызбы? Досторуңузбу? Жок, алардын деле программасы ошондой. Бул именно жаңы сиз алып аткан билим. Жаңы билим. Мен жашоомду эмне өзгөрттү? Жок, мага Садыр Жапаров жардам берген жок. Же болбосо мага Өмүрбек Текебаев, Айша Тамбол жардам берген жок. Анын аялы кайра сурайт болчу, таң калып. Башында странно, сен өзүң акмандык эле кыз экенсиң. Кандайча сенин мышлениең мындай? Башына Кадырбек андан тиешелүү билим өзгөрттү. Мышленияны тиешелүү билим. Тиесеси жок билим бар сиздер алып атканчы. И так адам баласы постоянно таанып билим алуунун аркасында. И так сиз бир нерсени билип атасыз да, таанып атасыз. Даже айылда эч нерсе кылбай жашаган адам дагы күн сайын бир нерселерди тааныйт. Адамдардын жаман экендигин тааныйт, ушакчы экендигин тааныйт, күйөөнүн мындай бети жок экендигин тааныйт. Короче, постоянно таануу менен убара болосуздар да. Бирок ошол таануу сизге керекпи, керек эмеспи? Да пилдин башы батышты көздөп турат да. Вот именно ошол билим, туура сизге керектүү билим болгондо, ал эмне кылат экен? Ал сиздин программаңызды өзгөртөт. Эмне үчүн биохакинг, эмне үчүн менин сабактарым көпчүлүк үчүн баалуу? Тоже айтам, бул менин сабактарым эмес. Мен жөн гана мугалиммин. Эмне үчүн баалуу? Анткени ал жашоого керектүү билим. Мен жашоодон сырткаркы мындай кандай десем, фантастиканы сүйлөй албайм өзүмчү. Анан мен терминдер менен дагы сүйлөй албайм. Мен баягы Айнура эже сурап аткандай ток этерин эле айтам. Болду, калды. Өткөндүгүмдү деле жашырбайм. Болуп аткан нерсемди деле жашырбайм. Да. Билим. Жаңы билим. Күчтүүмүн деп деле айтпайм. Ким Айка Момошова деп. Айка мен күчтүүмүн деп деле айтпайм. Мен укмуш билимдүүмүн деп деле айтпайм. Мен просто мага эмне керек экенин мен билем. Да? Мага керек экен, мага кичинекей нерселер керек, ошол нерсени мен четко билем. И все. И ошол эле нерсени сиздер деле билсеңиздер болот. Ошон үчүн мен билип алган үчүн дайыма айтам сиздергечи. Не деп айтам? Абада толтур акчалар бар деп айтам. Бул факт. Мен практикамда ошол абадагы акчаларды алып аткандыгым үчүн айтып атам. Мен мозду эмне кылып атам? Мен мозду программалап атам. Жамгыр жааса доллар жаап атат деп мээге программа киргизип атам. Кар жааса дагы доллар жаап атат деп мен мээге программа киргизип атам. А мээге баары бир подсознание чын менен жалганда айырмалай албайт. Мен бул дүйнөнү мээме кандай таанытсам, ал ошого жараша иштейт. Сиздин эмнеңиз кетет? Жамгырды жамгыр деп тааныштырганда эмне, доллар деп тааныштырганда эмне? Какая разница тура? Зато сиз доллар деп тааныштыра турган болсоңуз, мээңиз эмне болот? Долларлар тарта баштайт. Сиз өзүңүз билбейсиз, неосознанно. Анткени мындай кыздар, вообще татаалдаштырбагыла жашоону.
Себеби жашоодо бир эле чындык бар. Динге туура келеби, динге укмуш туура келет да динге. Куранда мындай деп жазылган дейт. Мага Куранды аябай жакшы билгендер айтты да. Мен ниет кылдым изучать эткенге. Бирок азырынча илимим жетишпейт деп ойлойм. Себеби мен Куранды мындай баалуу, серьезный нерсе катары баалайм. Калп эле эки сөз жаттап алып мен айта албайм. Мен пендеме баарын бергем деген аян бар экен, да? Мен пендеме баарын бергем. Эми чечмелейбиз. Ал боюнча мен түшүнбөйм да, туурабы? Мен аны мугалим, мен чечмелейм. И изучать этем истинанын закондорун. Истинанын закондорунда дагы жазылып атат да. Бүт баары бар жана бүткөн деп атат. Сиз каалаган нерселердин бүт баары бар деп атат да. Бүт баары бар. Качан ошону осознавать эткенде ал материалдуулукка айланат же сиздин колуңузга тиет деп. Эми суроо берип коеюн сиздерге. Сиз ойлоп аткан миллиондогон акчалар банктарда барбы, жокпу? Сиз каалап аткан үйлөр курулуп атабы же жокпу бул ааламда? И не только курулуп атат, сан миңдеп курулуп атат, туурабы? Кааласаңыз Бишкекте курулуп атат, кааласаңыз Ошто курулуп атат, кааласаңыз Америкада курулуп атат. Пожалуйста, на выбор. Сиз каалаган машина заводдордон чыгып атабы, базарларда сатылып атабы же жокпу? Сиз каалаган нерселер бүт баары бар. Просто ошонун мен качан баары мага бар экендигин осознавать эткенде, мен ошол нерселерге өзүмө рухсат бергенде, ал менин жашоомо оңой эле келе баштайт. Ал мага нормага айлана баштайт. Норма, уже менин мээмде норма. Мен каалаган нерселердин бүт баары бар, мага доступно. Все, көрдүңүзбү? Мен мээге ушул түшүнүктү бердим. Бул жаңы билимди бердим. Мен каалаган нерселердин баары мага доступно. Мен каалаган нерселердин баары бар, бирок акча жетпейт деген бул мурдагы эски норма. Эми акча жетпейт деген нерсени алып салыңыз. Себеби биз каалаган нерселер дайым эле акчага келе бербейт. Тескерисинче. Биз биринчи каалаганда, чын жүрөктөн каалаганда, мен рухсат бергенде, анан акча пайда болот. Ошого жараша. Акча менин максатыма пайда болот. Тескерисинче акча таап, андан кийин максаттарымды орундатам эмес. Биринчи максат коем, анан ошого жараша акча булактары ачылат. Просто практика. Мына, сиз ушуну мээңизге кайра-кайра айтып киргизиңиз. Мындан өткөн кандай чууда практика болушу мүмкүн? Да? Практика күндө барып тамактанган жериңизден эмес, андан жакшыраак жерден тамактаныңыз. Күндө сатып алган жерден нерсе албай, андан жакшыраак жерден алыңыз. Макул кымбат болсун ал нерсе, макул башка болсун. Эми максатыма жетпей калбайм эмес. Максатты мен коем, Кудай ишке ашырат. Мен максат кылам, ниет кылам, Кудай аны ишке ашырат. Эгер Кудай максатымды ишке ашырып аткан болсо, ал ашыра алабы же ашыра албайбы? Сүйлөгөндө эле динден сүйлөйсүздөр да, мындай укмуш болуп элечи. Бирок диндин негизги мааниси Кудайга ишенүү го, туурабы? Мындай честный болсоңуздар өзүңүздөр менен. Эгер сиз Кудайга ишендиңиз чын боло турган болсо, анда Кудайдын беришине деле ишенесиз да, туурабы? Беришине ишенсеңиз, беришине ишенсеңиз, сиз уже алмаксыз да, туурабы, колуңузга. Да? Ошондо кимдин ишеними көбүрөөк болуп атат?
имеющий деп коет да, баягы уже ошол состоянияда жашаган адамдын ишеними чоңураак. Калп эле телефон көрүп отуруп алып анан кийин динге туура келеби, туура келбейби? Өзү күмөндө турат, өзү ишенбейт Кудайга. Ушул жерден да сабактарды, жакшы сабактарды көрүп атып дагы күмөндө турат. Анан берген сурооңуздан мен психологмун да, билип турам сиздин канчалык деңгээлде ишениңиз бар же жок экендигин. Давайте мындай татаал жашоону, мындай жөнөкөй жашоону татаалдаштырбаңыздар. Жашоо просто жөнөкөй. Просто жөнөкөй, туурабы? Мен не кылам? Ниет кылам, максат кылам. Кудай аны мага ишке ашырып бере алат. Анткени ошон үчүн Кудай ал не деп коет? Всемогущий деп коет. Если ал всемогущий боло турган болсо, кантип сиздин бир максатыңызды ишке ашырып бере албайт? Проблема каерде? Мен ишенимим жетпей атат. Мен Кудайдын ишке ашырып беришине ишенбей жатам. Да? Жок, не обращайте, нет. Мен просто мага кызык ушундай адамдар менен иштөө. Алар бизге сабак болуп берет. Чыныгы ишеним кандай болот? Биз чыныгы ишеним, чыныгы Кудайга тапшыруу кандай болот? Биз буйруса биохакинг ультра деген сабакта, толук курста, буйруса жаңы чыккан вариантында билим алабыз. Биохакинг. Толук курс, бүткөн курс. Бул курстун ичинде и финансы бар. Бул курстун ичинде мамиле бар. И притом биохакинг. Психологиядагы эң жаңы, эң жөнөкөй илимдер. Эң жөнөкөй жана эң жаңы илим. Баягы сиз татаал деп жүргөн жашоону ушундай кылып жөнөкөйлөштүрүп кое турган илим. Мен дайым айтам, эмне үчүн бул 5 тилге которулуп атат? Анткени бул ушунчалык недоступный илим. Мүмкүн доступно, бирок адамдар түшүнүшпөйт. Бүт баары ичинде бул сизге керектүү билим. Бул сиздин нормаларыңызды өзгөртө турган билим. Бул сиздин программаларыңызды перепрограммирование, башкадан программалай турган илим. Вот ушул нерсени мен мындай настоящий деп айта алам да. Ушул нерсени мен чисто над собой иштөө деп айта алам. Ушул нерсени истина деп айта алам. Ушул жерде именно келгенде анан баары айтышат, мен калп эле намаз окуп жүргөн экенмин. Мен калп эле Кудай деп жүргөн экенмин. Оказывается, Кудайга берилүү, Кудайга ишенүү таптакыр башкача болот турбайбы? Таптакыр жөнөкөй турбайбы? Кудай көрсө менин кылып аткан аны-муну жолуктарыма эмес, Кудай менин жүрөгүмө карайт турбайбы? Жүрөгүмө карайт турбайбы? Кудай мага доступно турбайбы? Аны мен мындай деле сүйлөшүп, сурап, армандарыма айтып, анан анын рызкы берекелерин мен каалагандай алсам болот турбайбы деген сабак ушул. Мага миңдеген адамдар келишти. Бул сабактын даже предварительный баягы кандай десем, биохакинг барган сайын бышып, барган сайын өнүгүп турат да, жөнөкөй варианттарына делечи. Анан толтура жазышты. Баштаңдыр бекина мен мурда калп эле намаз окусам, азыр прям от души берилүү менен окуйм. Мен прям кирип кетем. Мурда мен 5 гана жолу Кудайды эстесем, азыр сиз айтмакчы 70 жолу эстеп калдым. Чында Кудай биздин жүрөгүбүздө боло турган болсо, мага доступно да туурабы? Мен аны 70 жолу сүйлөшсөм деле болот да бир күндө. Мен 70 жолу эстесем деле болот да туурабы? Еще менде аффирмация бар. Кудай мени 1 секунд дагы жалгыз калтырбачы, өзүңүн бар экендигиңи секунд сайын эсиме салып турчу, деп эртең менен турганда айтам. Да, эмне үчүн биздин жашообуз татаалдашат? Анткени мен чыныгы ичимдеги жүрөгүмдөгү жөнөкөй
жөнөкөй мага доступна болгон Кудай менен связь жок. Мен аны асмандан издеп алгам. На самом деле андай эмес. На самом деле ал биздин жүрөгүбүздө. Да? Жок, ишеним ишсиз өлүк деген сөздүн мааниси мындай. Ишеним деген бул кандайдыр бир действия же иштел эмес. Просто ишеним деген бул ага тапшыруу. Ал мага кылып бере алат. Ал мага кылып бере алат. Ал максаттарымды орундата алат. Эртең мисалы бүтпөгөн документим болсо, Кудайга тапшырам, өзү кандай болсо ошондой болуп бүтөт. Деп чын жүрөктөн тапшыруу. Вот ошол иш. И дагы айтам мен. Кыйналбагылачы дейм мен. Көп акчалар мээнетке келбейт. Үй, машина мээнетке келбейт. Не деп айтам? Сиздин ишенимиңизге, ниетиңизге, сиздин ички нормаларыңызга жараша келет деп айтам. И так и есть. Анткени сабактарда ушунун закондору, ушунун илими берилет. Демек, биохакинг ультра международный уровеньге чыга турган сабак бизде биринчи жолу эртең Кыргызстанда 1 апрелде старт алат. Анан дагы бир жаңылыгым бар сиздер үчүн. Маркетинг кой эми бул деген, бирок аябай керектүү сабак да бул маркетинг, хотя маркетинг да мен деле маркетингке башыйм, конечно. Бирок аябай керектүү сабак. Биохакинг боюнча толук маалыматтарды скидка менен жазып албай, мечтать этип жүргөндөр просто уруксат бериңиздер өзүңүздөргө. Калп эле өзүңүздөрдү алдай бербеңиздер. Сиз канчалык айланып тереңсеңиз деле баары ушул чындыкка келесиз. Убакытты коротпой, менеджерлерге скидка менен алсаңыз болот, доступно. Кимдер 48 сааттын ичинде каттала турган болсо, мен силерге мега продажа аттуу практикалык сабак өтүп берем. Сразу. 48 саат. Бүгүн эмес, эртең эмес, бүрсү күнү. Да? Мен сиздерге мега продажа деген же болбосо просто мындай миллиондук продажалар кантип жасалат, секреттери кайсыл жерде? Мындай мээңизди чоң акчаларга 180 градуска чоң акчаларга чындап эле деп көндүрүп кое турган практикалык сабак өтүп берем. Анткени биздин биохакингдин эң негизги чоң темасы бул финансы. Көрдүңүздөр, голд менен эң чоң болуп турат. Негизги глобальный темасы бул финансы. Эмне үчүн мамиле, эмне үчүн ден соолук? Анткени алар бири-бири менен толукталуучу нерселер. Демек, биохакинг ультра со скидкой азыр 48 сааттын ичинде бронировать этип алыңыз, анан 48 сааттан кийин именно финансылык нормаларды көтөрүлө турган, автоматически финансылык нормаңызды, көз карашыңызды көтөрүп кое турган практический сабакка келиңиз. Ал мега продажа. Бүгүн 17-си, 18-и, 19-у. 19 күнү ушул эле түз эфирден өтүлөт, бирок закрытый аккаунт. Сүйлөштүк, эми бүгүн мен сиздерге эфирге биохакингде окуп, нормаларын кантип көтөрүштү, Башына Кадырбек мына калп эле чыгып алып айтып атабы, же кандайдыр бир башка жөнөкөй кыздарга дагы, башка жөнөкөй изденүүчүлөрдөн дагы сурап көрбөйлүбү, ушул нерсени. Биздин эфирге келе турган айымдарыбыз запрос жөнөтүңүздөр. Жылдыз, Жусупова. Да? Жусуповабы?